Assalamu alaikum rahmatullahi wabarakatuh. Cuma namazınızlarda Allah'ım kabul kılsın. Allah'ım berekeli kılsın. Mana ushul cuma namazga kelgen atalarıbızdın dua tilekterin, akelerimizdin, uka inilerimizdin dualarını Kuday kabul kılsın. Mana ushul damında özü uluu başın kichi kılıp kelip borup oturganı çoŋ urmat. Allah'ım ushul şeyhibizdin, ustad damıldabızdın özünü, üy bülösünü, bala bakıra uruk tuğanına Kudayın eki dinin jakşılığın bersin. Damında bu sizge dağı. Allah'tan anan bereke versin anan. Köyünese uşul nerse bayağı adamdı keyde ökündürüp koyotken de. Keyde adam uşul bayağı ekrandan asında gül adam görünüp çınığı kaharman adamdır bağlanmaya kalatken jaşoodochu. Adam bir iyilike jetken de jetken adamdardı tek kichkap katarı paydalanıp ırgıtıp koyu boş kerek eken de aytayın degenim. Mına uşul Ulan Mırza janıngızdar damınakey tompolondop jürüp svetlerde başkanı koyup uşul Ulan Mırza uzdan Allah'ım razı olsun. Bu kişi de uşu üyü bülösünde jalgız uul eken de. Anan jalgız uul eken de karabay. Te Belovskiyden 2-3 saatlik joldon Bişkekke günü gelip iştep ustazdın batasını alğan kişi eken. Uşu kişige Ahmat Ali ağabızga baarıŋızdarga Kudayım razı olsun. Soro jawapko girişüügö bilişibizçe jawap bersek anan. Баягы бир актуалдуу маселе бар. Египетте окуп жүргөндө көзүм чалдыгып видеону көрүп калдым. Ал киши ошо кыргыз улуту эмес, башка кишинен экен. Анан ушундай айткан сөзү бар экен да. Жума күнү мубарак болсун. Жума күнүңүз менен куттуктайм деген сөз болбойт. Бул бидат. Пайгамбарыбыз саллаллаху алейхи ва саллам айткан эмес, сахабалар айткан эмес деген маселе бар экен. Ушул өзү кандай биринчи ушул маселе? Бул маселе дурус айтса болот. Бул бидат эмес. Taksırım Kur'an-ı Kerim'de sünnette çok olup sahabalar kılbasa ile bidat olup kalbayt al. Bidatın bir kança türü var. Şeyh İbn Abidin Rahimahullah Raddul Muhtar degen Hanafi Mashab'ın redaksiyalar bergen kitapte şunday da aytat. Şariyatta Allah Ta'ala cana Peygamberimiz sallallahu aleyhi ve sellem Salafus Salih murdağı ümmette murdağı altın doğurdu ömür sürgen alımlar sahabalar aytbasa ile Anı tüzden tüz aram degen ereje jok deydi. Usulü fiqh degen ilim bar. Fiqhtı kantip okup düşüş kerek dep fiqhtın katalogu da mınday jaytkanda. Oşol jerde mınday. Tört mazhabta teng. Siz gönül bursanız bir tuğanım. Tört mazhabta teng. Hanafi, Maliki, Şafii, Hanbali mazhabta dağı. Mâ tarakahu Rasulullahi sallallahu aleyhi ve sellem fahuva bid'atun muharrama degen ereje jok. Peygamberimiz sallallahu aleyhi ve sellem bir nerseni kılbay getsele anı kılbaş kerek aram degen düşünük jok. Balkim bizde mınamo bakıygan kitetin beti sıyaktuu bul jerde çoŋ şariat erejesi bar, şariat normalary bar. Al kawaidul fıkhiyya, al kawaidul şar'iyya dep koyat. Al maqasidul şar'iyya, al daruriyatul şar'iyya, al kulliyatul şar'iyya. Aytor bir sözünü aytkanda çoŋ şariat erejeleri. Peygamberimiz sallallahu aleyhi ve sellem kılbagan nerseni uşul birinci eleke salabız. Бул электе бир канча аяттар, бир канча хадис, ишенимдүү хадистер, аалымдардын иштихадат, истинбатат өкүмдөрү бар. Мунун далили сахих муслимде келет, Айшин өзүн рывоят келет. Аны шах берип түшүндүргөндө Малики мазхабтан чоң аалым өткөн, Коду Ият деген, Икмалул муълим би шарх сахих муслим, муслимде келет, анан ошону шахтап имам Коду Ият түшүндүрөт. Кандайча? Ma leysa aleyhi amruna. Eger de Peygamberimiz sallallahu aleyhi ve sellem bir işti kılsa deydi. Bir iş bolsa, oşol işti atkarbasa, sahabalar atkarbasa, oşol iş ma leysa aleyhi amruna. Fahuva roddun dep aytat. Mınday. Mınday deydi de Peygamberimiz sallallahu aleyhi ve sellem kılbagan nerse şariatka, bizdin musulmandardın şariatına dal gelmese, anda al kaytarılat deydi. Ha, munun manisi Ошол кылбаган нерсе шариаттын элегине түшсө, анда ал туура эле болот деген сөз. Бир сен эрежени түшүндүкпү? Пайгамбарыбыз саллаллаху алейхи ва саллам кылган эле жок деген нерсе туура эмес болуп калат да. Аны алдындар эл шариаттын элегине салат. Бул бир. Экинчиден бизде жалпы кавайд күллий эрежелер бар. Куран-ы Керимде Аллах Таала айтат: "Кулу лин-наси хусна". Адамдарга жакшы сөздөрдү сүйлөгүлө дейт. Хадисте бул хадис имам Ибн Мажа рывоят кылат, 6-чы алым. Хадис Кутубу Ситтанын ичинде. Men kana yu'minu billahi wal yawmil akhir falyaqul khayran aw liyasmut. Ayatta jakshy söz söylegile dep atat. Bir gana momundarga emes, jalpy. Momunga dagy, kafirga dagy. Al emi hadiste Peygamberimiz sallallahu aleyhi ve sellem aytyp atat. Kim Allah'a ahiret gününe iman keltirse jakshy söz söylesin. Irıstuu, keşiktüü söz söylesin. Söyleye albasın, çukpasın deydi.
Uşu okşogon bir kança dalillerden olan Hanafi alimler, başka da alimler cuma günü kuttuktasa bolot deydi. Bu Kur'an-ı Kerim'deki jakşı söz süylögülö degenden içine giret. Atıgül janagında kitap var. Nuru Şam'a fi zuhril cuma degen. İmam Makdisi Hanafi mezhebinde alim kitap yazgan. Cuma günü jan ihtiyat beşim okula okulbay degen mesele var go. Ошол ихтият бешим окулат окулунбайт деген маселеде ушуну айткан жумадан кийин намазын кабыл болсун деп айтуу бидаат эмес, бул мустахап жакшы болот дейт. Неге дегенде ошо китепте айтып атат. Кээбир хадистерге таянсак, эми биз муштахид эмес, хадисти ала турган. Аалымдар хадистен жыйынтык чыгарганда, корутунду чыгарганда кээбир хабарларда жума күнү айт күнүнөн дагы фазилети чоң деп айтылат. Муну Саид Бардашев дагы бекен деп айтат. Элестетсеңиз мындай, бул жума күн ойной турган күн эмес экен да. Кээбир хадистерде пайгамбар сосуна айтат, муну биз Саид Бардаштан окудук. Ал киши өзү тахкик кылган Мухтасар ат-Таргиб ат-Таргиб дегенде. Ибн Хажар Асқалани кыскарткан. Абдул Азим Мунзири шейхкиден. Ошондо айтат, жума айт күнүнөн дагы майрамдуу болот дейт. Фазилет күчтүү болот дейт. Анан ошондой күндө эң жакшы сөз эмне болот? Ойлонуңуздарчы эми өзүңүздөр. Эң жакшы сөз ун чукпай намазды утуп тын тырс болуп кетип калган болобу? Сиз бирөөнүн үйүнө барсаңыз, бирөө эч сүйлөбөй койсо, а мен биякта ашыкча турбаймын ба? Чакырылбаган конок шыпырылбаган жерде отурат, кой эсим барда эртерээк үйгө кете берейин деп кетип каласыз. Эң жакшы сөз бул ошол жума күнү менен куттуктоо болот. Жума күнүнүн фазилети чоң болуп атат. Бул бир. Экинчиси Египеттен чыккан ханафи аалим бар, Хассан ибн Аммар аш-Шурумбулали дейт. Нурул идох, Мароқил фалах, Имдадул фаттах, Аль-Хашият шумул айтур. Көп китептерин ээс. Ошол Саадату ахли ад-дарайн деген рисала жазган. Жума намазынан кийин, негизи эле намаздан кийин мусафа кол кармашып, кабыл болсун, кабыл болсун дейбиз го. Ошонун бидаат эмес экендигин да атайын китеп жазып, ошол жерде дескерет жума күнү менен куттуктоо, саламдашуу бул бидаат эмес, бул мустахап жакшы эле дейт. Жаман бидаат эмес, жакшы эле. Ошону үчүн бирөө ушинтип айтып койсо эле ээрчи ба деп арамга мындай бир арамга чыгарып, бирөөнү кабырга чыгарып, ойлону ойлонбой эле бидаат дегенден этият болбосок маселе кыйын экен. Саид Багдаш тарабына 40 жыл, 50 жылдан бери илим окуп жүрүп, мен аалым эмесмин. Иннама ана туайлу бул илим. Мен илимди талап кылган кичинекей баламын деп айтат. Чындап эле. Анан бир адам 15 жыл окубастан, 1 жылда окубастан туруп, орусча китептерден башкадан окуп, өкүм чыгарганы Кудайдын артында уятыраак болуп калат. Кыскача айтканда, жума күнү куттуктаса болот деген сөз бул. Бул жакшы сөз жарым ырыс деп кыргыздар ошол макалды которуп койгон экен да. Жакшы сөз жума күнү жакшы сөз болот. Андан кычарат болуштун кереги жок. Эхе. Ассалому алейкум дейт. Биринчи суроо мындай экен, эки суроодон турат экен. Алейкум ассалам рахматуллахи ва баракатуху. Маркумду узатууда 3-тү 40-тык жылдык боюнча айтып коюңуз жана сабакта айттык аны. Чубак устаз рахимахуллах айткан жакшы эмес. Бул туурасында Ахкамул Жанаиз деген китеп чыккан. Ахкамул Жанаиз Ханафи мазхабында авторун унутуп калдым. Өтө деле каршы китептин автору менен жаттайт элем. Унутуп калдым авторун. Дарут Дыядан чыккан, ошол жерде айтат, үчүлүү кыркылык жакшы эмес дейт. Хашият Шурумбул Алиеде айтат, үчүлүү кыркылык бул жакшы эмес. Маркумду белгилүү бир күнгө 3 күндө, анан 40 күндө өткөргүлө деген жакшы эмес деп айтат. Анан мунун тарыхын айттык, анда биздин атабалар эмне адашып жүргөнбү? Жок. Алар ошол күндөрдө белгилүү бир күндөрдү белгилеп, ошондо жакшылык болсун деген маани. Ошон үчүн мына муфтияттан деле башкадан деле чыгып атат, сыйлап ошол нерсени белгилүү бир күнгө бекитпей, мүмкүнчүлүгү болсо элдин батасын алып, бирок көп чыгым кетирбесин. Ал үчүн бодомал, бука, уй, жылкы сойгону жакшы эмес ал. Аны тирүүлөргө сойсун. Өлгөн адамга жете турган соо, билип коюңуз, тамак аш менен жете бербейт ал. Мисалы кече Жамдабаттан чыгып атканда таксыр тамак алып берели 5 мүнөт убактыңыз барбы деди да мага. Анан мен айттым таксыр менин биринчиден ашказаным ооруйт. Экинчиден мына көп кыймылдабай боюм кичинекей курсагым чыгып баратат. Ошентип отуруп ашказан ооруйт. Сиз чындап ихлас кылып сооп кылам десеңиз чындап Кудай үчүн. Акчаңызды бериңиз мен Египетке барып китеп алайын. Жок чындап эле. Мен бир тамак ашкан ордуна мен бир китеп алсам ошол миң деген элге пайда ошол китепте Ханафи мазхабында. Канча маселе айтам, ал китеп өтө жакшы болот. Сооп кылам десеңиз, айтайын дегенм сооп жеткирүүнү Кудай таалам тамак ашка эле кан чыгарууга эле койгон эмес да аны. Туурабы? Куран катым кылыңыз,
Ошол мына сентябр келди, жетим балдар бар. Ошол акчаны бир аз мейли алыстан келген туугандарга бир аз союңуз. Бирок 3 күн 40 күн эмес. Анан калган акчаны чогултуп туруп, мектепке алып барып, томолой жетимдер мектептин курал шаймандары жок. Ошону сатып алыңыз. Дамылдага келип бериңиз, дамылда билет. Жетим жесирлер каякта? Илим окуп жүргөн балдар бар. Илим окуган балдарга берген бул эң чоң сабап болот. Сайт багдаштырды деп айтат мына. Илим окуган адам бир китеп алып, ошол китеп бүт чирип, жыдып, топурак болуп кеткенге чейин сабап жазыла берет дейт. А бул китеп оңой менен жыртылбайт да, билесиз. А бирөө жейт, анан барып падышалар жөө бара турган жерден түшөт кайра. Ошого чейин эле сабап болот. Ошондон кийин ал намаз окуп, Куран окуса бир жөн. Жаман тарапка кетип калса болбойт да, башкача айтканда. Ошого өтө эле буга терең карманып, сөзсүз милдеттүү түрдө өткөрүш керек. Элемне дейт деген сөз туура эмес. Биринчиден ниет кетип калат, экинчиден ошол ихсан кылса, мүмкүнчүлүгү жеткен адам күнүн чектебей кылса жакшы. Ал эми аш маселеси болот деп айтат. Манас эпосунда деле келет го, көкөтөйдүн ашы көк жырдын башы деп. Белгилүү бир жылга эметпей мындай бир ихсан кылып катарып, мүмкүнчүлүгү жетсе бир жөн анда. Ассаламу алейкум дейт, азыркы учурда той аштарда хатмы Куран деп көк пакет көтөргөн чалдар дейт көбөйдү. Хатмы Куран динде барбы же бидаатпы? Таксырым, биринчиден сүйлөп атканда адепти кармаган жакшы. Чалдар эмес аталарыбызды. Сизде ата жокпу? Баарыбызда ата бар. Эми тил кыргыз тилинде барго, бирок бул орой угулуп калат да. Туурабы? Макал бар, мен сизди айтып аткан жокмун, сиз капа болбоң. Бул YouTube-ка чыгат да, башкаларга сабак болсун деп айтып атам. Орой каап сүйлөйт дейт. Чечен таап сүйлөйт дейт. Көңүл адамдын көгүнү кызыл көл. Ошон үчүн аталарыбыз дейли, аталарыбыз көк пакет көтөрүп, Куран хатмы окулуп калат экен кандай болот дейт. Өзү түпкү сурооңузду түшүнүп атам сизден. Аталарда эмес кеп, Курандын согу жетеби деген маселеси. Маселе мындай. Мен Ханафи мазхабтан, Малики мазхабтан, Шафи мазхабтан, Ханбали мазхабтан сизге далил алып келбейм. Мазхаб карманбаган туугандардын имамы деп саналган, алардын тили боюнча Шейхул Ислам деп билинген, а бирок чыныгы Шейхул Исламдын өзүнүн орду бар. Шейх Ибни Теймия бар, маалым болгон, аябай чоң хадис жаатында өтө эме болгон, бирок акыйда жаатында кишиге элчилинбейт. Ошо Шейх Ибни Теймия, ал кишинин китеби бар, рахимахуллах. Majmu'ul Fatawi Fatawa деп дагы окуса болот эки өтөн туура. Majmu'ul Fatawi китебинин 17-18 томунда келет. Marran Nabiyyu sallallahu alayhi wasallam bi Qubrayn. Пайгамбарыбыз sallallahu alayhi wasallam эки кабрдын жанынан өтүп бараткан дейт. Анан качыгы мүмкүн кеткен дейт, чочуп. Мүмкүн деп эле чочуп кетти. А билесиз жаныбарлар парда жок, алар кабрдагы болуп аткан окуяны көрөт. Анан бу эки кабрдын ээсине эмне болгон дегенде адамдар кабар берген анан айтып атат. Fekana azap болуп атат экен да кабр азабы. А fekana ahaduhuma yamshi bin namima. Экөөнүн бири ортодо namima чагымчылык кылат эле дейт бузуку. Бирөөнү бирөөгө жамандап, бирөө. Азыр интрига көп да ошондой. Бишкекте Нуска деген китепкана бар, кыргыз китебин сатат. Эжебиз 50 жылдан бери китеп сатып иштейт экен. Балам, заманыбыз кыйын болуп атат. Бирөөгө 1000 сом берсең өлтүр десең киши өлтүрүп атат дейт. Баткендеги окуяны көрдүңүз э 14 жаштагы карындашыбызды. Ошон үчүн сабакта айтып атабыз. Ар бир атене баласына көңүл бурсун деп. Айтор темадан алыстабайлы. Бул экөө азапталып атканын бирөөсү чагымчылык кылат эле. Ва кана лахару ла ястатиру мин баули. Зара ушатканда кичи истинжага көңүл бурбайт эле. Анткени бөлөк хадисте келет дейт имам Байхақи риwayat кылат. Истанзиху мин ал баул фа инна аммата азабил кабр минху дейт. Биз мусул китептерде алып келет. Зара кылып атканда этияттагыла кабыр азабынын көпчүлүк азабы ошондон сактанбагандан болот дейт. Айтор ошону айтат да пайгамбарыбыз саллаллаху алейхи ва саллам ал жерде турган чырпыкты, бутак талды сындырып келип, курманын дарагып айтырап келип кабырга сайып коёт. Бул Куранда Кудайдын убадасы бар. Ва ин мин шейин илля ва юсаббиху бихамдихи ва лакин ла тафкахуна тасбихахум. Тирүү жандыктын баардыгы Кудайды мактап турат, даңктап турат, тасбих айтып турат. Бирок силер алардын тилин түшүнө албайсыңар. Силердики билисанул макол, мо тил сөйгү жок тил менен сүйлөйсүңөр, алар лисанул хал жагдайдын тили менен Кудайды даңктап турат. Ушул экөө соолуп, куурап калганга чейин тасбих айтат, тасбихтин соогу буларга жетип кабрдын азабын жеңилдетип турат дейт. Эгер жөнөкөй чырпыктын соогу жетип атса тасбихи, Алланын сөзү болгон каламуллахтын соогу жетпейби дейт. Шейх Ибни Теймия шейхтин өзүнүн китебинен далилап келип атам, демек Куран соогу жетет таксырым. Андан кыжаалат болбоңуз, Курандын соогу жетет.
Ana atalar emne gamberdi lovat açımdan hatım kılap tokanda emal başka mesela. Yani bunu ürp adatta bilmeyim mi de? Kur'an meselesi cetet inşallah. Assalamu aleyküm ustaz deyip, başka cemaatları Hizbut Tahrir deyip, siyahtuğlar kimdir? Ahl-ı sünnadan ayırmasın ne, adaşkanlığım ne de? Birinciden alar Müslüman tuğandarımız. Bir rot ola gevrildir, opuz ona tuğra meslekandar var. Müslüman tuğandarımız bu, bırak ilimdin hakikatına kişinin sağlığa adaşıp etken tuğandarımız. Hem aranızlarda buluşu mümkün. Misal biz geçe dostluk ayında bulduk. Bu anda videoda da açıp etken tur var ya, bir öyüsü türmeden kayıtış bulunduğunda götürüp alıp barışkan tur var ya, canınıza kaç, hiç kimi başı ile önce ayı tokuşup, cümle okuşup. Tuğandarımın da. Men sizlerde jaman görbeyim, jakşı görem. Antken sizler Müslüman bir tuğansınlar. Bu onu kiçine ilim, ilimge geliş gerek, taksır. İlimge gelmeyel anan mamlekette kol kalış gerek, halifat, halifat dey verbe gerek. Men hazır ar bilim papola çıkan ilimmenin koyup veren buyursa. Bunday. Birinciden soru. Halifat, halifat degen de, mamlekette kol kalış gerek, birlik menen anan bardığın, zina kılgandardı, canağınday, taşparan degen mesele de mınday çaykanda. Siz kıcalat bulbun, oşol pikirdeki adam, bu yerde bulsanız da, YouTube'da bulsanız da, men yeni ilim menen sizge düşündürüp berip atam da, meni jaman görüp döberiz, men ilim menen düşündürüp berip atam sizge hazır. Halifat degen akıyda ilimi var. Akıyda iliminde, dinde değil, dinde. Halifat degen düşünüp, halifat bolboso imandan çıkıp kete turgandayı. Aslı negizgi maselebi je imandın negizgi başka bul far'i munday. Şariatta ikinci, üçüncü orundagı maselebi. Sorun düşünüyorsunuz be. Ansız biz İslam dele istet alalımız mı? İslam ansız dele gete verir. İslam ansız dele gete verir. Al far'i mesele. Taksır şaşmanız. Kanda içe far'i mesele. Siz şaşmanız. Stoikadan çıkıp durunuz. Şaşmayın. Düşündürüm sizi hazır. Peygamberimiz sallallahu aleyhi ve sellem hadis sahih dayıdat. Muri İbni Hibban sahih kitende rivayet kılat. Şeyh Celaluddin Suyuti hicretin 911 kayıtkan. Tarihul hulafa. Halifalardın tarihi deyin kitabını da kılıyor. Peygamber İslam'a ayet El hilafatu satakunu ba'di 30 sene. Ev kema kala Resulullah sallallahu aleyhi ve sellem. Halifacılık 30 yıl gana bulut. Andan kiyin mulk ve imara. Aco prezident başçı degen ele olat deydi. Peygamber İslam özü hadisinde açığa ayet olat. Halifacılık 30 gana yıl bulut deydi. Ana mağlamda resep deydi. Hazreti Abu Bakır odulamın halifacılığın, Umar, Osman, Ali radıyallahu anhum ecmaîn. Anan kibirler ağa esepti kimdi başar. Hazreti Hüseyin Hasan radıyallahu anhum. Oşon tu aytor aytor. Oşol 4 sahabat jana bir azdığı 1 yıl koşulup 30 yıl oşo menen bitet boldu. Peygamberimiz andan kiyin bolboyt degen nerseni biz boltırıp atabız ba. Ekinciden akid iliminde bunu imama deyip koyatındai başçı bolu. İmama iki anıktaması var. İmam Sa'duddin Taftazani Şerhül Maqasidinde sizge bitmen жөнүн айтып аткан жок, китептин ссылкасын берип атам. Бул илимде этибарга алынган китеп. Шархул Мақасид Аллама Саадуддин Тафтазин айтат. Имама падышачылык эки түрлүү болот дейт. Анткени бул туугандарыбыздын түшүнүгүндө намаз окубай атат, өлкөдө дигини тийбей атат, бул кабыр, кабырга баш ийбеш керек, согуш керек деген түшүнүк бар да. Таксыр шашпаңыз. Имама эки түрлүү болот. Имама кубро, анан имама сугуро болот. Имама кубро негизги башчылык ажолук кандай? Niyabatun an Rasulillahi sallallahu aleyhi ve sellem fi umuri din ve dünya. Din cana dünya işlerinde Peygamberimiz sallallahu aleyhi ve sellem'den orun basarı bulgan adam bu imam bulat deyip. Bu bugünkü günde imam dışayla doğuş verimini bulu atat. Demek biz doğuş verip, misalık azık prezidenti Sadır Japarov bu. Doğuş verip Sadır Japarov bu olsa menin oşol uğurum. Gölde misal 2-3 yemeden giyindir oşol kişi. Anan oşol Sadır Japarov'da şaylap göpçülük misalı. Şaylap aldık demek oşol bizdin halifabız, oşol bizdin başçıbız, oşol bizdin acıbız, başı iş millet bulat. Anda taksırlarımız Kur'an'dan ayet akkülen. وَمَنْ لَمْ يَحْكُمْ بِمَا أَنْزَلَ اللّٰهُ فَاُولَٰئِكَ هُمُ الْكَافِرُونَ Kim Kuday düşkün, Kuday düşürgün şariyat menen öküm çıkarmasa al adamlar kafir bulat dep. Şunu aytat. Ha bunun degen Svetski ölkü menen öküm çıkarıp baya. Taksır mınday. Oşol ayattın düşüngünde Şeyh de Egipet'te Şeyh Ali Cuma degen bardı o şunu şakirtti. El hakkul mubin limen talaaba biddin. Dindi futbol kılı oynagandarga hakikat ilim menen jawap kaytaru degen kitapta aytat. Ушул аятты ким Кудайдын шариаты менен өкүм жүргөсө ал кабыр дегенди Абдулла ибн Масуд сахабадан эң акыркы муфассир Египетте өткөн Шейх Шарауи деген. Ошол күнгө чейин
300'den aşık kitap tam gelip dağı. Anan Said Kutup deyip bayağı tuğra emes tafsirlet salgan adam dap kılıp. Hizbut Tahir'i baş koşul taraftan alar. Sahabalardan başta bugün gün geçeyenki tüf bağıtta alımlar bunu mınday deyip düşüngün. Kim jürögü menen, jürögü menen. Koy, şariatın gereği yok, men bunu menen jaşayın desen da kapır bulat deydi. Siz menen biz bugün gün de zakon menen şavatkanda jürögüzdün şariatı kaytarıp atalım mı, kaytarıp aylayız mı? Sadır Japarov, prezident, cuma namazına gelip atalım, gel beyleyin. Meylem kumar boyunca çeşim kavul alıp koyup dur. Al başka mesele. Hani tuğra mesele aram da öyle ayıttık. Hani ikinci de neyli taza olmuş gereken de. Onu camanda koyup el özü riba kılıp atmayı o misalı. El özü zina kılıp atmayı, el özü satıp atmayı o misalı. Belkim Kuday Tala bizim Müslümanlarla savak katar kılıp atar. Özünler her birine taza ol kuranan taza olat dep. Hemen bulup dur eme. Kaçan padişaha karşı çıkılat akıda da. Anlık kufurda ayıttık durup uşuğa başı ile deyip durman bolsa. Musulmançılık kılsa başı yiyiş gerek bulup, kan tökülüp etpesin deyip. Aytor, prezidentimiz cuma ayet namazına gelip atavı, oldu al musulman, aga sen karşı çıkalmaysın. Anı karşı katay çıkılganda, aksakal, alım, sözün, etiyattap söylegen adamlar var nasihat aytat. Ar kim beşikten beli çıkarıp var nasihat aytı örbeyin. Anın urmatı degen boluş gerek. Bu aga cahıldan, andan korku emes, çoğu bunday akıldı aksakallar bulup ko, iline cahinda, ойлоп сүйлөнгөн анан элдин көзүнчө баатыр эмес кээбирлер элдин көзүнчө мен эгипетте сабакта айтканмын ошол кумар маселеси боюнча анан умра кылып отуруп эме деп кетишет да каргыш айткандар бол таксыр бир мусулман адамга каргыш айтсаң ош бетер жаман кылып аласың сен сен дуба кылгандан көрөк пайгамбар салам каргыш айтуучу жөнөтүлгөн эмес үммөтү дуба мээрим айтуучу жөнөтүлгөн айтор бул биринчи маселе халифачылык динде негизги маселе эмес анткени Kança kılım Müslümanlar, zalim adamlar başkarıp gelgen. Haccac ibn Yusuf Sakafı deyip, alımlar da öldürgen bul. Sahabalar başı yiyip yaşap gelişken, kaçan açık kufurga buyurmayınca. Anan ikinciden bu dindi, kança yıldan Osman Halifacı'ı kuladı, turava, kulağın beri, oşunca Müslümanlar demek, İslam'ı kata olup yaşap gelip atava. Demek, çok, jaşı ile yaşap gelip atavuz, ıntımaktı bolsa jaşı bulat ile, bura adamlar dayan emez. Bura, Аялы болуп туруп зина барып койсо ташбараң алсаң бүт бара ташбараң көрүлүп кетет. Шариатта ханафиска дереже бар. Иннал худуда заважир ва лейсат кафара. Бирөө зина кылып түрткү табылып кылдан камырдан кыл суурулганда бүт шарттары табылып ошол ташбараң курулса деле адамдар уруп бурок диганам жүрөгүнөн өкүнбөсө өлүп кеткени анын күнөөсүн кечирбейт дейт бизде. Негизги максат адам күнөөдөн өзү тобо болуш керек дейт. Бул Кудайдын мээрими азыр бизге кайра. Эй таксырлар, жок болуп өлүп кетесиңер, өзүңөр Кудайга тобо кылгыла деген да негизги максат. Бирөөнү коркутуп үркүтүп эмес, бирөөнү коркутуп исламга алып келе албайсың. Сен өзүң Кудайды таанып, өзүң өкүн ошол күнөөгө деген маселе негизги. Бул биринчи нерсе, халифачылык диндеги негизги нерсе катары көрбөгүлө. Бүт нерсени эле ушуга чаптай бербеш керек деген сөз да бул бир. Экинчиси. Бул күчтүрөөк далил болот таксыр. Мен сизди жакшы көрөм, сиз угуңуз мени жаман көрбөгүз. Мен бүт далил менен айтып атам. Угуңуз мени. Кандай? Сиро пайгамбарыбыз саллаллаху алейхи ва саллам даватын баштаганда динди айтып баштаганда Курайштын төбөлдөрү мушриктери келип Абу Толибке аталашагасы башка келип эмне деди эле? Эй Мухаммад даватыңды токтот бул. Динингди токтот чакырганыңды. Сенин максатың эмне мунун артында? Эгер сен ушул нерсе менен башчы падыша болууну кааласаң биз сени ажоголалы деген да. Сен максат сулуу аялды алгың келсе чекесинен чертип туруп сулуу аялдарды алып бересиң. Суроо жооп пайгамбарыбыз болсам эмне деп жооп берген? Өзүңүздөр айтыңыздарчы билесиздер да. Оң колго айды күндү, сол колго алып берсеңер дагы мен бул иштен эгер жанагы туугандарыбыздын ойлонгону туура болгондо шык этип бийликти колго алып алыш керек эле дагы кылычтын майзанын күчү менен далайын мындай кыл деш керек эле да ал кудайга жакпайт ла икроха фиддин динде мажбурлоо жок айтабыз дейбиз жакшы жагын көрсөтөбүз адам өзү тандайт адам өзү кудай менен болгон мамилени таабаш керек ал күч зордук менен эмес түшүндүңүзбү экинчи маселени ошол жерден шейх юсуф дижри деген аалым башка бүт аалымдар эреже чыгарган бул эреже алтындан кымбат эреже кандай ал мучтама кабла даула падышадан алдын бийлик асуудан алдын карапайым калктонгош керек дейт социологияның илими боюнча могул жерден тазаланып барат ал
Bizge Mars'tan prezident gelmeydi de. Koy şu Kırgızstan'a prezident olup geleyim de. Kırgız'dan içeriyle bir çıkıp burası oşul. Demek karapayım kalk tazalansa oşulların arasından yeterli burası. Onun için taksır. Sizden ambisiyanız var. Siz İslam'a güyorsunuz. Sıylayın bırak. Ambisiya adamı göp neresi kalıp burası. Oşun için Kur'an'da İkra en birinci ayet oku degen. Oku ay durup şaşılış çeşim çıkarma degen. Siz dağı bir ayet tap gelişiniz mümkün. Kur'an'dan gebri neşenip gebri neşenbegenler kapır bulut. Sizler degen Kur'an'da namaz neşeni otasınlar. Taş paran kalgıla uğruğun kolum kesinler degen neşenbeysinler deyip taksılar. Cana damılda aytkan Çuvak ustaz müfti olup durganda çoğun bürüğü gelip İslam sütkün sorağın şu masale boyunca gelgen. Sizlerge açık ayıp koyun. Ustaz doşayın deyip jarga takayın deyip gelgen danan. Hem bilmeyim mi? Biz alsızın bir pendevizde Kuday'ın bir sülötkün okşayıp doğuzga salıp. Azır dele andan ilimde bulurlarız. Anan oşun tüm ayet şartalar. Atak furuna deyip. Atuk minuna bi ba'del kitabı ve atak furuna bi ba'd. Fema cezau me yef'alu zalika deyip. Kur'an'dan carımını iman keltirip carımına kapır bulasınlar bu. Kol geste otmayayım, neke gespeysinler deyip. Taksır. Bu yerde biz Kur'an'ın barını iman keltiremiz. Al ayatın manisi atayın bardığı cürögünün şariyattı öküm kılalı deyip. Şariyattı negizgi zakon kılıp tandap. Anan imanga jetip, zakonda kabul alınıp, anan kespese degen masele var azır. Adamdara kakıresi dayar bolbay atpay var. Anan ekinci de bul kapırlarga tüşkün, kapırlarga. Munafık eki cüzdürler bar go? Allah Kur'an'da bu musulmanlarga bul ayatı tüşürbeğiniz, taksır. Kur'an, ilimde men aytıp koyoyun, en çoğun katalık, bunu kayra kaytılab aytam, uşul jer en zaral. En çoğun Kur'an'dagı kata, kapırlarga tüşkün ayatı musulmanlarga koldonu. Oşon üçün Kur'an'dı 15 ilim okuğan adam gana kotorsun tarjıma kılıp deydi. 15 ilimden kavarı çok adam sükut kılıp otursun. Al buzat musulmandardı deydi. Bu ayet kapır münafıklarga tüşkün. Kanday içe? Münafıklarda anfal, gönime. Olca tüşe turgan bolsa, alar korkok da. Soğuşka çıkan emez cihatla. Olca tüşe turgan bolsa, cügürüp biz musulmanımız depargan. Anan günü oğur iş kılıp koysa kaçıp etken musulman emez. Oşolarga tüşkün al ayet. Misali bir el ayet. Мындай Куран деген чи мындай да? Куранды полный бириктирип бир түшүнүш керекпи же арасынан алып жулуп түшүнүш керекпи суроо силерге. Арасынан жулуп түшүнсө болобу? Бул Куран бир китепти же китеп эмеспи? А, арасынан жулуп түшүнсө мондай түшүнүп чыгат. Фавайлул лил мусаллин. Намаз окугандарга азап болсун деген бар. Вайл деген тафсирде эки түрлүү. Калимату азап, азап болсун же вадин фи жаһаннам. Тозоктогу бир өрөөн дейт. Başın okuvay, akırın okuvay, uşul yerin cülüp durup öyle namaz okuyanlar azap olsun dese, uşul yerden durup getip başka gerek meşitten alır, hiç kim namaz okuvay. Hiç kim namaz, ne de namaz okusan azap bulur. Bırak, hayatın giyinkisini okusan giyinkisin. Favaydülül müsün ne deyit? Ellezine hum fi solatihim. Yok, ne, sahun bu? Vellezine hum yuraun. Namazına nadaşıp riya kılgan, aaa, hayat bul münafıklar cönde gelip atkan turbay var. Adamdardın aslında gelse okuydu, yine varsa okuvaydı. Ha, Muhammed çılındap gülü. Taksır. Aleyke elle taktatifen nassa kotfa. Kur'an'dan bir tekisin cülüp, bir yakın cülüp, bir yakın cülüp, cülüp antep. Kuday'ın sözü toluk kitap. Büyüt kimge düşkün? Kanday zamanda düşkün? Karagın. Bir sıra cetüştü bulduk şeydi. Bir ok zaman görübeyiz bir tuğandar. İlim okukula kelgile inşallah bardık sonun bulut. Ustaz deydi. Анткени неге муну айтып атам? Сиз ошол жолдо жүрүп, сиз биздин бир тууганыбыз деп атабыз. Мусулмансыз. Сиз жаман көрбөйбүз. Качан бирөөнү капырга чыгармайынча. Бирөөнү капырга чыгарсаңыз, ал капыр болсо өзүңүз динден чыгып кетесиз. Хадис бар Бухарида. Сиз бул жолду тандасаңыз, үй бүлөңүздү кор кыласыз. Эртең түрмөдөн башыңыз чыкпай калат. Анан үй бүлөңүздүн убалы кимге таксыр? Мындай бала чакан ойлосоңуз, бул сиз минти ойлобоңузда мен эле туура жолдо калганым баары адашып атат дебеңиз. Мындай ислам илимин окусаңыз, эгер сиздики туура болгон күндө, анда канча алымдар ошондо китеп жазыш керек эле анда. Анда мен бүгүнкү баянды жакшы ата, жаман ата эмес, давай халифа деп айтышым керек эле да анда. Таксыр ар бир адам өзүнүн ыйманын оңолтуш керек. Ар анан күч колдонбош керек таксыр. Пайгамбарыбыз саллаллаху алейхи ва саллям мына Шейх Муслим Муслимде окуганда, Сахи Муслимде келет бул хадис. Бир жерге дин жеткирем деп жортуулга чыкканда bastırbastan turup azandı kütöt ele deydi. Eğer o şol yerde azan aytılınsan da git et ele de. Bugün dünyanın kaysı cüzünde azan aytılın baydı. Buzukçuluktun Amerika'da da azan aytılın atı.
Gününe meçit açıp günüge Müslüman bolup atışat ko. Ha demek bugünkünde güç menen emes taksın. İlim, bilim, hikmat menen. Oşol Malazya'ga, Индонезияга din tarkatkan, tabi'indir başkalar davat tağılgan emes. Bunlar kıymılı menen tarkatkan. Ökö soda gerbenin jibek jolu bolgon ko. Soda satıp oturganda anan belki başka dinde olup bunlar gelişken satıp olayın degende taksır deyip ko Müslüman bolup elek ko. Bir duğanım degen men bugün yetiştiği ölçümde sattım. Mol tanzardan beri turat sat ele uşunukun al degen. Akçağa muhtaç bolup bölök ölküdö jürüp bir tuğanın ıra körgönü körüp İslamdı kabul alışkan da. Azır adep akhlak menen Peygamberimiz sallallahu aleyhi ve sellem hadiste aytkan Sahih Müslim bu İmam Buhari'ye rivayet kılat. Taşı gerek bolsa Şeyh Albani'nin özü sahih degende mazhab karman bolgan şeyh özü dagı rahmetullah. Ne degen? İnnemâ bu'ist men bul dinege jönötüldüm. Halifat kuruu üçün jönötüldüm dedi be. Müslümanlardı kapırga bölüü üçün jönötüldüm dedi be. İnnemâ bu'istu ne? Li utammima makarimul ahlak. Adep ahlakty tuu çokusuna çeyin jetkirüü üçün jönötüldüm deydi. İbn Hacer Askalani, Şeyhül İslam, Amirül Uyfül Hadis, dalilige jaray turgan sahih Hasan darajandagı hadisti toptogondo 60,000 hadis çıkat deydi. Karap turuñuz, oşonu bölöt emi. 4,000 hadis, al-aqaid wal-qasas. Aqida, Kudayga bolgon işenim, paygambarların tarihine 4,000 ketti deydi, kelgen deydi. Aksaruka fi sunan nesai. 60,000'den 4,000'de aldık, 56,000 kaldı. 6,000 hadis, fıkıh. Adal aram meselesine geldi bana. Çuvak ustazız aytkan. Bolot bol boyut degen mesele. 50,000 hadis adep ahlakka gelgen. Açuulanba, koşunana ziyan berbe, Müslüman ülkesinde şabatkan zimmi. Bizce aytkan da Müslüman ülkesine viza menen gelgen kapırdı öldürsen 5'in içini çıttabaysın degen. Bardık adep ahlak. Antkende jaşoo adam adep ahlakka köp muhtaç bolat eken. Şariattın hükmünü atkarış kerek, bırak adep ahlak menen atkarış kerek. Tüşündünüz mü? Jetti mi bir tuğanım? Insabınız bolso inşallah oğup ilimge gelesiz. Biraz мындай bir tarafta окуганда таксир сиз. Өзүңүздө эле кыйнап коёсуз. Кыйнабаң таксир өзүңүздө. Үй бүлөңүздө балаңызды кыйнабаң таксир. Илим окуйлу таксир. Илим окуңуз кенен. Анан аста секин жоюлат. А илим окубагандан келе берет ал бир тарапта болуп. Жумабек айтбектерге 5 малга өтүү жөнүндө таргип берип коюңузчу. Негизинен ал туугандарды да Жумабек деп айта бербегениңиз жаман. Кодологон болобуз. Кейде баягы айта бергенден айта берем туура. Айтабыз го, бирок бир тараптан биз да кичине жумшак болгон жакшы. Жумабек, Жумабек деп анан окуй мен Жумабек деп айткан жумага деле барбай эле коёюнчу деп калат да. Имам Мухаммад Газали деген бул ал убагында дагы радикалист мусулмандар чыгып, илим окубагандан чыгат да бул. Мусулман бир туугандарыбыз го, бирок илим окубай, кат сабат жоюлбай, исламды жаман көрсөтүп атат, исламофобияны күчөтүп. Исламга кирейин дейт, а силер Аллах Акбар деп музда өлтүрө берет экенсиңер, кой кирбей эле коёюн да. Дин ошондойбу, караңызчы, дин ошондойбу? Динандай эмес да аларга бирок жаман көрсөтүп атат. Анан Мухаммад Газалинин убагында жаман жамаат чыгып, аалым олияларынын кабырын жок кылып, бул силер мушрик бидаат кылат экенсиңер деп. Ушундай мусулмандарды өлтүрүп чыгып атканда анан бир Мухаммад Газали деген аалымга пикирман алым келип суроо берген ошондон эле бири. Намаз окуган адамдын өкүмү эмне болот деген. Ханбали мазхабынын бир роятында 4-чү мазхабта кабыр болот деп айтканда киши хадистин түз маанисин алат. Анан кабыр болот деген жоопту күтүп атканда ал киши айткан. Namaz okuyan adamdın hükümü kolundan karmap jakşı silip meçit kap geliş gerek degen. Jumabek aytbektirge namaz oku da vaytan zukpay etabı yani davatta jakşı nesi var. 2,5 saat tap koyup barıp cumuşun kılış atmayakmış. Ya Allah razı olsun oşu tuğandardan iş. Bulgun ilim okuş gerek. Damlaların sözünden çıkıp etmeş gerek. İnşallah. Bu Kuday bergen göçme bilirse de 2,5 saat barıp cumuşun iştep kartoş gözünün kazıp bul yerde ne pahta gene pahtanı birinci ret gördüm maşallah. Terip gördüm. Anam pahtasını terişip, cumuşun kılışıp biraz emgek sinirini taksır. Bir adamga namazına sebep görüp kalsanız kança soğuk. Biz söz menenle kalavuz da. Bunday. Ud'u ila sabili rabbike bil hikmeti vel mev'izatil hasana ve cadilhum billetihi ahsan. Kudaydın yoluna danışmanlığı hikmet menen. Geri hikmetin içine hizmet kulu da girip edet. Adam bir emgek sinirgendeyin çok diyen bu etti. Ошон үчүн эми Тазабек, Жумабек, Айтбектерге айтарыбыз эмне? Кудай мынсап берсин. Эми намаздын орду сахихут таргыйпте келет. Иннама манзилату салати минаддин ка манзилату раси минал жасад. Намаздын диндеги орду денедеги баш сыяктуу дейт. Баш жок биз денени элестете алабызбы? Элестете албайсыз да. Демек намаз жок адам деле ошондой экен. Имандуумун деген сөз иманы алсырап калышы бар экен да. Ошого
Siz айтып аткан Жумабек Айтбектерден эми сурасаңыз канча баян айтылып атат эми. Ошон үчүн ынсап эле тилейбиз дамылдам. Авам, акем, чыгыныңыз намазга келиңиз. Бул өмүр тез эле өтүп кетет. Беш маал намаз бул береке булчу. Кудайдын парызы бул. Бул Кудай бекиткен парыз. Кабырда биринчи намаздан болот. Ассаламу алейкум дамылда дейт. Жеке жатканда сүннөт кылайык, жатканда үйрөндүк, бирок үйлөнгөн адам кандай жатуу керек, аялы менен чогошун айтып көрсүз. Аялыңызды үшүтпөй тургандай жатсаңыз сүннөт боло берет иншааллах. Анан аялга үйлөнүп алып да сүннөт боюнча тийбешин керек, тийбе деп колун түртүп чаап, колду көкүрө коюп адабат, оң жака жат болбойт, ал үйлөнгөндөн аялды үшүтпөй жаткан өзү сүннөт болот. Анткени аялды сиз чын вахазна минкум мисакан гализа дейт. Силерден оор сөздү алдык. Никеде туттум деген сөз бар го? Бул дегени мен сени үйлөнгөндө ур байым жөнү өзү. Ур байым талаада калтыр байым жөнү жок талак бербейм. Түндүктөп атканда сени аш чакырып койбойм деген мааниде. Айтор аялынын көңүлүн таап жатыш сүннөт болот. Ошондо ал жерде үйлөнгөндө үйлөнгөн адамдар үчүн мындай жатсаң сүннөт болот деген эмес. Экөө сүйүшүп төшөгү бир болуп жаткан сүннөт болот. Биз сабакта айтып атабыз мына. Египетте кулият нафс психологияны окуп атабыз да. Колдон келишчи ошондо айтат. Жөндөн жөн эркек менен аялдын төшөгү эки бөлмөдө жата берсе жөндөн жөн. Ортодо сүйүү алсырай берет дейт. Төшөктүн бөлүнгөнү бул оңой эмес. Шариатта аялы такыр тил укпай көчөгө чыгып кеткенде ошол методдордун бири бир төшөгүн бөлүп коюш керек. Кичине сабак болсун дейт. Неге периштелер андай мындай деп? Төшөк жакын болуп бирге ошо үшүбөй тургандай кучактап эле жатсаңыз болду сүннөт кылайык боло берет иншаалла. Ал үйлөнгөн адамга көп нерселер садака сооп болуп эсептелет да. Ассаламу алейкум устаз дейт. Айылда устачылык кылабыз дейт. Ашкана, душ, туалетин, канализациясын бирге туташтыруунун зыяны жокпу? Баарына бир септик казылат дейт. Туалет жок. Муну көп эле келди. Балуа дейт араб тилинде. Эми өз өзүнчө кылса гана, бирок ал кыйын да. Ошон үчүн баягы бизден инженериядагы тереңде окутуп муктаждар чыгарыш керек. Баары бир жерге кетип атат, бирок ал колдонулган суу ал башка жака кетет баарыбир, туурабы? Канализацияга бир түшкөнү менен ал экинчи баягында кайрадан ичүүгө жумшалынса бир жөн анда. Бул өзүнчө башка жерге кетет, ошон үчүн мунун азыр көп деле зыяны жок. Мунун көп деле зыяны жок. Кана эми өз өзүнчө болуп калса, ошол тамактан чыккан сууну үнөмдөп, жалбыракка башка катышы өтүп мындай кылсак гана өнүктүрүп. Бирок бул баардыгы бир ыплас болуп эле кеткенден кийин канализациядан. Аны таза же бул деп ылганбайт ал, бир эле түшө берет деген сөз. Ассаламу алейкум устаз дейт. Amazon онлайн marketplace тууралуу суроо дейт. Бул сайтта онлайн соода кылып бизнес жүргүзүп кетүүгө мүмкүнчүлүк болгон стратегия бар экен. Бирок ал стратегия сайтты тыюу салынган же болбосо чектөөсү бар. Так толук билбей турамын, бирок тилекке каршы эгерде тыюу бар болсо сайттан тапкан киреш арам болуп калабы дейт. Маселе мындай. Жалпы айтылат бул маселеде. Куран-ы Каримде жалпы эреже келген. Кавайт амма куллия дейт. Таавану алал исми вал удван ва ла таавану алал таавану алал бирри ва таква. وَلَا تَعَاوَنُ عَلَى الْإِثْمِ وَالْعُدْوَانِ Жакшы соуп иштерде жардамдашкыла, күнөө болуп турган иштерде жардамдашпагыла дейт, душмандашууда. Анан адал ырыскы маселесинде, эгерде жалпы эреже ушу Amazon, бул чоң полияда билесиздер Amazon, аябай чоң. Анын негиздеген адам дүйнөлүк байлардын алдында турат. Сиз Amazon'дун бир аянтчасына кирип иштеп атасыз дейли. Жөн эле китептерди сатып иштеп атасыз, мисалы. Бул китепти Египеттен заказылат, сиз Кыргызстанга алып келип, мисалы да, мисалы бир буюм. Же моу улан шегиз колдогон эң сапаттуу үн жаздыргыч ушуну Америкадан заказ алдыңыз Кыргызстанга келди. Ушул шартта иштесеңиз ал адал эле болот. Адал эле болот. Эгерде ошол колдонулган буюм Кудай сактасын зыйнага алып бара турган буюм болуп атат жанагындай. Күйөөсү жок аялдар колдонула турган, аялы жок эркектер түшүнүп атасыз да сөздүн эжинде кетип атат. Ошондой арамга жакын буюм тайымдар болсо болбойт. Бул биринчи шарт. Ошол буюмдар адал болсун. Экинчи шарт. Ошол жердеги коюлган капитал акча сүткорлук проценттен болбош керек. Жок дегенде сиздин издеп билүүңүзгө караганда процент болбош керек. Ошондой кылдат шарттар менен карап көрүш керек дагы шарттары менен. Жалпы шариаттын эрежесине каршы келбесе иштеси болот. Анткени Google'да деле Microsoft'та деле иштеп атышпайбы. Бирок үчүнчү шарт агентчилик болбош керек. Өз өлкөсүнө сатып кыянаткечтик болбош керек. Өлкөнү сүйүү имандан өлкөгө күйүш керек. Ошон үчүн сабактарда төрт нерсеге басым коюп атабыз. Дин, тил, тарых анан коомго пайдалуу профессияны тандоо. Динине көңүл бурбаса болбойт ал. Маңкурттан айырмасы болбой калат. Кудай айырмалап адам баласына акыл иман берген. Тил, тилге чоркок болуп атабыз. Эне тилин сүйбөгөн элди сүйүп жаратпайт дейт. Биз улутка бөлүп аткан жокпуз.
Özbek, Kırgız, Kazak bardık ıntımaktuğu, öte ıntımaktuğu yaşaş gerek. Bir oşon menen birgelikte tilin de bilip koyuş gerek. Doğru mu? Kança tili bilse oşonço, Kırgız tilin bilse, Özbek tilin bilse, bu yakşı mesele misal, ıntımaktuğunu biliriz. Bırak tilge basın koyup kitabı okuş gerek. Üçüncü, tarih. Tarihte yakşı okuş gerek. Bulmayın. Düşmanın deli, anan tuğanın deyip cüre üretti bilmesi. Anan törtüncü kolumda yakşı eme, profesiya. Айтып сұранып атабыз, жана үчүлүк кыркылыкка көп акча кетире бербей, той топурга кетире бербей, балдарды окуталы. Медакадемияга кыздарды көп окутуш керек болуп атат. Аял заты кор болуп атат, эркек гинекологторго барып көрүнөт. Көрүнбөйүн десе байкууш жоолукчан, ооруп атат. Көрүнөйүн десе жоолукчан. Шерменде да бул. Неге кыздарды окутпайбыз биз? Медакадемияга окутуш керек. Анан психология жаатында мыктыны кадрлар керек. Анан экологтор керек болуп атат бизде, экологтор. Кыргызстан Кудай берген жер экен, тоо табиятка бай, ошону кантип сактап калды. Мына бүгүн мага айтышты, экология деп калдык. Жанагы кой барго, той кана эмес, кой кананы көбөйтүш керек болуп атат. Кайра кайталап айтам. Той кана итак эле көп экен биздечи. Үйдөн тамак жегенге аракет кылыш керек таарат менен. Той кана эмес, кой кана. Эмнеге? Сиз мисалы 2000 долларга, 3000 долларга 16 кой алгандан көрөп, жана гисар деп коёп, парадисти койлор болот экен го. Ошон 2000 долларга алып келип, жакшынакай байлап багыш керек. Эмнеге? Анткени биздин койлор, моо жайыттар бар го то, чөптөрүн бир басып туягы киргенде экинчи кайтпай калат экен, төп чыкпай калат экен. Демек 10 жылда, 20 жылда эксперттин эскертүүлөрү боюнча Кыргызстандын тоолоолу жайлоолору какыраган чөл болуп калыш коркунучу бар экен. Ал биздин койлор жанагынтип тепселеп тээгине барып жейт экен. А жана асыл тукумдуулар четинен жеп кете берет экен да. Тойкан эмес, койканага аракет кылыш керек. Өзүңүзгө жашоого тың болуп, мына ушуну бизге айтып бере турган экологтор керек да мисалы. Суу маселесин ошон менен алек болуш керек, башка УФС менен алек болбой. Улак менен алек болбой. УФС де биздин жаштарды бечен кылып атат. Бардык УФСчи болуп эртең бөйрөгүнөн ажырап жарабай калса, ким багат ошонун үй бүлөсүн? Спорт менен машыксын, бирок өзүн коргой ала тургандай эле. Ашыкча машып кетсе, колу кычып бирөөнү ургусу келип калат. Мен өзүм как бывший тайквандист катары айтып атам. Чёрный пояс алганда мактанып коёюн. Көлдүн таласындамын да мен. Спортту өтө мындай чеги менен эле. Анан бизде ушундай туура эмес стратегия кетип атат. Спортсмендерди чёрныйлар, башкалар бийликтегилер алып келип эле мындай жаман жолго колдонуп коюп атат да. Анан жанагы күрөшкөн спортсмендер бар го? Атын айтпайм, ошолордон сураныч. Нитро, Феликс дегенде туура эмес ичимдиктер бар го? Адам жүрөгүнө зыян. Ошолорду реклама кылбай койсо жакшы болот эле ошо инилерибизчи. Неге? Сиз биринчиден аны өзүңүз ичпейсиз, сиз спортсменсиз ичсеңиз болбойт. Экинчиден сизди жакшы көргөндөр бар да, сиз олимпиададан биринчини алып атасыз, башкалар сизди көргөн, сизди тууураган балдар бар, ошону ичкенде мындай да, адам баласы өзү адамга керектүү энергияны берет. Энергия чарчаганда ал жанагыларды ичип уктабай жүрсө жүрөккө бир күнү тебет ал баарыбыз. Экинчи кедал арам нерседен жасалат экен. Адал болгондо да жүрөккө зыян. Куранда Аллах Таала айтат: "Вала тулку би айдикум ла тахлука". Өзүңөрдүн ден соолугуңарга зыян келтирбегиле дейт. Ошон үчүн инилериме сурам, сиздер элдин чордонунда, көңүлүндө жүргөн адамсыздар. Бир нерсени реклама кылууда карап көрүш керек. Андан көрө шорону карматып коюш керек. Өзүбүздүн ички бир индустрияга да жакшы болот да, мисалы. Жалай кунун согунбай тур. Ассаламу алейкум дейт дамыла, бир эжебиз нике талак маселеси. Мындай кылыңыз, талак маселеси бир адам менен чечилбейт. Суроонун ээси мына бияка дамылдага келсин, же болбосо Акматали агабызга келип номери менен кабарлашсын. Эжебиз менен агабыз, акебиз менен эжебиз бирге келсин. Экөөнүн угуп анан чечебиз. Мындай ортодон чечилбейт ал. Талак маселеси ушундай. Менин досумдун кошунасынын акеси талак берип коюптур дегендер бар да. Бузук телефон болуп кетет ал. Onu siz toş mesele deyip kanın ayaktan bilesiz al. Al özü geliş gerek. Çubak stazı bir dışında yürütkün iliminde. Özüne nugasın ne dedin? Ayal minen güye bir götürat. Cazasız. Ece aytınız ne dediniz? Cazasız. Anan erkek de çıkarıp Ece'den sorayız. Antikin erkek durgan da korkutup gözümün ünt koyuşu mümkün de. Anan bol konuna aytat. Anan Ece'ni çıkarıp gevur ayalılar güyesini savap koyuşu mümkün. Ece'ni çıkarıp güyesinden sorayısız. Var çaşı odandaylar dele. Анан ошон тип отуруп тактап туруп чечилет. Бул оңой нерсе эмес талак маселеси. Уруксат берсеңиз. Ассаламу алейкум молдаке дейт. Дубалары, менин балам Москва шаарында иштеп жатат дейт. Кызым жана күйөө балдарым да ошол тарапта. Ошолордун баарыскы дуба кылып коюңузчу деген мааниде экен.
жакында экзамен бар, жамаат менен дуа кылып коюңуздарчы дейт. Азыр дамылдабыз дуа кылат. Кудагыйым Москвада ооруп жатат эле, жамаат дуа кылып коюңузчу сураныч дейт. Дуа кылабыз. Мечитибизге көп жардам берген Бекмамбет ажикебиз сыркоолоп ооруканада жатып калыптыр. Жума намазга келген жамаат менен шыпа тилеп дуа кылып коюңуздарчы. Рахмат, Алла разы болсун дейт. Аллахым разы болсун ошондой мечитке салым кошкон адамдарданчы. Анан ошол ооруп аткан адамдарды зыярат кылыш керек. Саид Багдаш устаз айтат, жашоодон үмүт үзүлүп, жашоодо эмне кылаарын билбей калган адам бейтаптарды көп зыярат кылыш керек, ыйман күчөйт дейт. Жүрөгү таш боор болгон адам жетимдердин башын көп сылаш керек дейт. Теке ур болуп кеткен адам коомдук жайларды, мечитти эң биринчи Алланын үйүн, анан коомдук жайларды шыпырып тазалаш керек. Теке берчилген арынат, жүрөгү жумшарат, жашоонун кадырын билип калат дейт да. İnşallah hazır damıldağız görüyoruz, damılda doğru. Ustaz, kızımın gözü orup kalıptır, dua kılıp koyunuzdarçı deyip, Allah'ım cahşılık versin, çana çayının çaması var o. O şunun bir çay kapı koyuş gerek dönem, vıraçka gayrış gerek inşallah. Allah da alam, Allah da alam bereke cahşılığın versin, Allah da alam razı olsun. Anan canağı Hizbut Tahri Tuğandarım, gönlünü kalıp kapı olup oğlu. Men bunu hakikat dayıtıp beri vatan, bu ilim uşunday bulan. Soranıç ilimge gaytalı, özü yüzde de özgönü de gıynavaylı. Анан жанагындай мусулманды капыр санап, пистолет такап атам деген туугандар, бул мусулман мусулмандын душманы эмес, жакшы билип алыңыздар. Эң мыкты мусулман ким дегенде Пайгамбар Ислам айткан: "Мен салимал муслимуна мин лисани ва яди". Тили менен дагы, колу менен да зыян келтирбейт дейт. Жашоодо күч менен чечилбейт экен. Жашоодо акыл менен, илим менен, ыйман менен чечилет таксырым. Ошон үчүн эртерээк акылга келип илимге кайтыңыз. Биз мамлекеттин өнүгүү өсүшүн каалайбыз. Biz Müslüman ümmetinin önügü ösüşün kalayız. Kur'an'da Allah Teala aytat: "Huve enşa'akum minel ard ve istamarak fiha." Kudayın yerden yarattı. Ne için? "Vasta amrak fiha." Yer betin güldötüğü için. Yer betin kıyratıp albaylı da.